Бүгүнкү чыгарылышта биз пара пауэрлифтинг боюнча Казакстанда өткөн дүйнө чемпионатын барып көрөбүз. Ошондой эле спорттук гимнастика боюнча курама командандын лидери, жакында эле өткөн универсиаданын байге ээси Милат Карими менен баарлашабыз. Мындан тышкары сиздерди капоэра боюнча машыктыруучулардан чебер класс күтүп турат. Ошондой эле биз сиздерге казакстандык талаада бразилиялык мотивдер кандай өткөнүн айтып беребиз. Биз азыр баш калаадагы конгресс борбордо турабыз. Учурда бул жерде пара пауэрлифтинг боюнча дүйнө биринчилиги өтүп жатат. Казакстан мындай турнирде биринчи жолу өткөрүп жатат. Бул казакстандык паралимпиадачылардын дүйнөлүк аренадагы акыркы ийгиликтеринин жыйынтыгында мүмкүн болгон. Бүгүн мелдешке дүйнөнүн 79 мамлекетинен келген 450 атлет катышууда. Показателям и стартовой площадке для этого. Бул иш-чаранын өткөрүлүшүнө 2015 жылы эл аралык паралимпиадалык комитет Азия чемпионатын өткөрүү өтүнүчүбүздүн кабыл алынуусу негиз салган. Нашу заявку на проведение чемпионата Азии. Ал Алматыда өткөн болчу. Аны өткөрүү деңгээлин дүйнө биринчилигинин деңгээли менен салыштырып баалашкан. Уровень этого чемпионата Азии был оценен международный как уровень чемпионата мира. Казахстанда паралимпиадалык кыймыл жаңы деңгээлге көтөрүлүүдө. Бул багытта ири турнирлер өткөрүлүп, жеке чемпионаттар пайда болууда. 2016 жылы дүйнө эли Зульфия Габидуллина менен таанышкан. Ал паралимпиада оюндарында алтын медальды багындырган эле. 2 жыл өткөндөн кийин анын ийгилигин Александр Калядин кайталаган. Бизде пара пауэрлифтингде да жылдыздар бар. Алардын бири Риодо өткөн паралимпиада оюндарынын күмүш медалинин ээси Раушан Койшыбаева. Помимо того, что Риодо биз күмүш медаль жеңип алдык. Ал оюндарга катышуу укугуна талыкпаган эмгек менен таймаштын негизинде ээ болууга туура келди. Завоеванный именно, а не подарочный. Интенсивно идет развитие. Азыркы күндө аймактарда бул багыттагы спортчулардын саны арбууда. Алар аймактык мелдештерге катышып келишет. Выступают на региональных чемпионатах. Бул 55 килограмм салмакка чейинки аялдар арасындагы таймаш. Алар өзүнүн салмагынан 2 эсе көп салмакты оңой эле көтөрүп коюшат. Мында тартип эң жөнөкөй. Спортчу көтөрө турган салмакты атагандан кийин 4 жолу аракети бар. Спортчуга бир калыс менен бир нече жардамчылары баа берип турат. Казакстандык Жанат Тажикенова дүйнө биринчилигине биринчи жолу катышууда. 3 жолку аракетинин бирөө гана ийгиликсиз болуп калды. Мелдештердин жыйынтыгы боюнча ал медальга ээ болбосо дагы, мындай ири таймашка катышуунун өзү эле жеңиш дейт ал. Дух соревнования мощный. Я думаю, не мындай ири таймаш укмуштуудай дем күч берет экен. Катышуу мүмкүнчүлүгү жаралгандан кийин аны колдон чыгарып жиберүү акылсыздык болмок. Машыгууларда мындан чоң салмак көтөргөнсүзбү? Ар кандай болот. Бул эми маанайга жараша. Баары бир бул сиз үчүн жеңиш. Ооба, бул менин жеке жеңишим. Анткени мен биринчи жолу мелдеште мындай чоң салмакты көтөрдүм. Это моя личная победа. Да, это моя личная победа, потому что это максимальный вес, который я взяла на соревнованиях. Бул бежик бизге майдан сыртына өтүүгө мүмкүндүк берет. Мындай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калалы. Кеттик. Команда Китая показывает просто невероятную форму. Кытайдын командасы укмуштуудай даярдыкта келишкен. Алар ар бир салмак баскычында мыктылыгын көрсөтүүдө. Качандыр бир убакта булардын машыгууларынын сырын ачарбыз. Куттуктайм, командаңар мыкты экен. Мындай даярдыктын кандайдыр бир сыры барбы? Качандыр бир убакта мунун сыры дагы бизге ачылар. Команда чындыгында эле мыкты көрсөткүчтөрдү көрсөтүүдө. А так в целом команда выступает очень убедительно. Бул жерде спортчулар оор атлетика боюнча олимп оюндарындагыдай эле атаандашып жатышты. Ар бири өзүнүн дараметин көрсөтүүгө аракет жасап жатты. Вот они, настоящие эмоции, именно здесь они. Мына чыныгы эмоциялар ушул жерде. Укмуштуудай кумарга батасың. Байгелүү орунду алган Орусиянын командасын куттуктап кетели. Медалыңыздар менен куттуктайм. Мелдештен эмнени күтүп жаттыңыз эле? Азыраак салмак көтөрөм го дегем. Бул жолу чындыгында жогорку деңгээлди көрсөттүм. Мекенинде дагы мындай натыйжа көрсөткөн эмесмин. Негизи Казакстан мага жагымдуу таасир берди десем болот. Выходила на него. Вообще Казахстан на меня очень положительно повлиял.
Получается, у нас здесь отбор и на олимпийский. Азыр бул жерде олимпиада ойындарына тандоо жүрүп жатабы, бул жерде жолдомо утуп алууга болот, туурабы? Ооба, алдыда 2020 жылы Токиодо өтө турган олимп ойындары күтүп турат. Бул турнир ошол ойындарга жолдомо жеңип ала турган маанилүү баскычтардын бири. Биз жакшы натыйжа көрсөтүп Токиого командабыз менен барабыз деген үмүт бар. В Токио мы уже поедем очень-очень большой делегацией. Турнирде 5 дүйнөлүк рекорд коюлду. Алардын 2 Кытайдан келген спортчуларга таандык. Дүйнө чемпионаты эң мыкты спортчулардын башын бириктирген. Алардын катарында украиналык Марианна Шевчук дагы бар. Ал дагы дүйнөлүк рекордду жаңыртууга аракет кылды. Она мировая рекордсменка, она лучшая спортсменка мира. Ал дүйнөнүн мыкты спортчусу. Марианна өзүнүн даражасын тастыктоосу керек болчу. Бирок калыстар дүйнөлүк рекордду эсептебей коюшту. Ошондуктан мелдеш биз үчүн жакшы натыйжа берген жок деп эсептейбиз. Биринчи орун алганыбыз менен рекорд кое албай калдык. Казакстандын курама командасы дүйнө чемпиондугунун өспүрүмдөр этабында 4 медаль жеңип алды. Казакстандын парапауэрлифтинг боюнча тарыхындагы биринчи алтынга Кабыл Турсунбай ээ болду. Сандугаш Аканова күмүш медаль тагынып, Ерболат Карбай менен Захар Буимов болсо коло байгеге жетишти. Мелдеште тилекке каршы чоңдор арасында медаль жок, бирок Давид Дегтярев менен Раушан Койшубаева 2020 жылы Токиодо өтө турган жайкы паралимпиада оюндарына катышуу укугуна ээ болушту. Жалпысынан дүйнө биринчилиги ийгиликтүү өттү деп айтууга болот. Столицу Казахстана приехала. Казахстандын борборуна 450 параспортчулар келишти. Алардын ичинен 268 арабада отургандар жана бул биринчи жолу. То есть, насколько город готов был именно к... Биздин шаарыбыз буга алдын ала жакшы даярданган. Ошондуктан биз бул сыноодон татыктуу өттүк. Мы достойно выдержали эту проверку. Для инвалидов, для таких людей, как я лично сама, да, и для тех... Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн бул абдан чоң умтулуу. Мүмкүнчүлүгү чектелип, көпчүлүгү буту баспай арабада отурушса дагы, бул руху таза, сергек жашоодо жашаган адамдар. Бул абдан чоң таасир берет. Но тем не менее, духом здоровые люди, это очень сильное впечатление производит. Дүйнө чемпиондугунда Кытайдын командасы мыкты аталды. Алардын эсебинде 7 алтын медаль болду. Экинчи орунда Нигерия, ал эми үчүнчү орунду Иран алды. Спортчулар атаандаш болгону менен жашоодо жакын достордон. Вот он, маленький волчонок. Казахстандын баш калаасында өткөн парапауэрлифтинг боюнча чемпионаттын белгиси кичинекей бөлтүрүк болду. Чындыгында бул чоң спорттук майрам. Ушул майрамды уюштуруучу катары Казахстан үчүн паралимпиадалык кыймылды колдоп жана өнүктүрүү жаатында бул алдыга чоң кадам десек болот. И развитие паралимпийского движения. Берүүбүздө мындан ары Милат Карими менен оор жаракаттан кийин кайра калууна келүү, олимпиадалык дымактары жана экстримге болгон сүйүүсү тууралуу маек курмакчыбыз. Бул жерде Милат Карими көп жыл машыккан. Ал гимнастика менен 3,5 жашында машыга баштаган эле. Азыр Милат 20 жашта жана ал Казакстандын мырзалар курама командасынын мыкты спортчуларынын бири болуп саналат. Эркин көнүгүүлөр боюнча ал жер жүзүнүн алдыңкы 10 гимнастынын катарына кирет. Бүгүн биз келечектеги казакстандык спорт жылдызы менен баарлашмакчыбыз. Бизди күтүп жатышат, жүрүңүздөр. Сен спорттук гимнастика менен дал ушул залда машыга баштаган турбайсыңбы? Мама привела на соревнования. Мында алгачкы жолу апам мени бир мелдешти көргөндө ээрчитип келиптир. Ошондо машыктыруучу менин томолонуп, ары бери чуркап жүргөнүмдү байкап калат. Анан ал апама өз жоопкерчилигинин астында акысыз машыктырып көрүүнү сунуштаптыр. Тренировать меня бесплатно. Башкалар болсо мында машыгуу үчүн акча төлөшчү да. Демек сенин шыгың бар экенин байкаптыр да. Ооба, шыгым бар экенин байкаса керек. Демек ал спортко жол ачып берген турбайбы? Ким деген машыктыруучу эле? Кашкули Тахыр Ризванович, азыр байланышып турасыңарбы? Да. Ооба, социалдык тармактарда сүйлөшүп турабыз. Ал мектептин мүдүрлүгүн аркалап жүрүп жакында кетти. Азыр сенин жеке машыктыруучуң ким? Сейчас Азыр мени Степан Горбачев машыктырууда. Андан тышкары ар бир шайманда жандап жүрүүчү машыктыруучулар дагы бар. Меня на каждом снаряде. Жалпы канча снаряд? 6 снарядов. 6. Бул эркин көнүгүүлөр, эшек, шакекчелер, секирүү, бийик устундар менен көпүрө жыгачтарда ойноо. Эң сүйүктүү көнүгүүң кайсы? Бул эркин көнүгүүлөр менен көпүрө жыгачта секирүү ойноо. Менин билишимче сен эркин көнүгүүлөр боюнча алдыңкы 10 спортчунун катарындасың. Ооба.
кайсы спортчу эң алдыда турат? Я думаю, что... Бул жапониялык дүйнө чемпиону Кензо Ширае. Чемпион мира, да. Милат, довольно-таки много у нас известных гимнастов в Казахстане было. Милат, бизде күчтүү гимнастар көбөлө болгон. Алардын алдыңкы үчөөнү атап берчи. Ернар Еримбетов. Думаю, то, что он сам. Менимче эң күчтүүлөрдөн Казахстанда Ернар Еримбетов болгон. Анын техникасы мага абдан жагат. Потом мой тренер. Андан кийин менин машыктыруучум Степан Горбачев. Бул дагы мыкты гимнаст. Тоже хороший гимнаст был. Азыркы күндөгү эң баалуу медалин кайсы? Наверное, вот это вот серебряный. Бул универсиада да алган күмүш медалим. Прям такие высокие оценки. Алдыңкы спортчу болуу үчүн башкалардан эмнени мыкты билишин керек? Надо иметь сложную программу. Татал программаң болуп, аны эң мыкты жасай билүүң керек. То есть идеально. Бул спорт түрүндө көбүнчө баа калыстарга көз каранды эмеспи? Бааларды төмөндөтүп койгон учурлар көп болобу? Бул эми ким калысты кылып жатканына дагы байланыштуу. Негизи европалыктар азиялыктарга, ал эми азиялыктар европалыктарга төмөн баа беришет. Сен азыр курама командада номер биринчи спортчусуң. Билбейм, балким. Нариман дагы бар, э? Ооба, Нариман же менмин. Мен үчүн номер биринчи минби же экинчи минби мааниге ээ эмес. Мен үчүн мелдештерде кандай чеберчилик көрсөткөнү маанилүүрөөк. Как я выступаю, как я себя показываю на соревнованиях. Что для тебя здесь происходило вот в детстве? Бала кезиңде бул жерде машыгып жүргөндө кайсы шаймандарды анча жактырчу эмес элең? Самые нелюбимые для меня снаряды. Мен эшек менен шакекчелерди анча жактырчу эмесмин. Баарынан дагы батут менен көпүрө устунду жакшы көрчүмүн. И вот перекладина. Демек, бала кезиңде эле атлет болчу экенсиң да? Ооба, кичинекей атлет элем. Мектепте белгилүү болсоң керек. Мы редко появлялись там. Мектепке сейрек барчубуз. Башталгыч класстан тартып, 9-чу класска чейин ошентип жүрүп, анан дүйнөнү кыдыра баштадык. Универсиадага кайрылсак, ал сен үчүн канчалык ийгиликтүү болду деп ойлойсуң? Балким жакшыраак көрсөткүч көрсөтөр белең? Мог бы лучше, но... Ооба, бирок көпүрө устунда медаль алам деп ойлогон эмесмин. Атаандаштарым күчтүү болду. Эркин көнүгүүлөрдө катачылык кетирип, көпүрө устунда ойноодо аракет кылуум керек болуп калды. Өзүмдү колго алып, болгон күчүмдү жумшап аракеттендим. Ошентип жогорку баа алууга жетиштим. Я как-то собрался и сделал. И получил довольно высокую оценку. Спортзалда күнүгө канча убакыт машыгасың? Первая тренировка у нас начинается... Биринчи машыгуубуз эртең менен саат 8-ден 11-ге чейин болот. Андан кийинкиси саат 2:30-дан кечки 6-га чейин машыгабыз. 2:30 до 6. Демек күнүгө 6 сааттан машыгат экенсиңер да? Ооба, шаршемби менен ишемби күндөрү бир жолдон эле машыгабыз. Дем алышсызбы? Жекшемби дем алыш күн. По сути, это работа, которую вы выполняете. Бул силер үчүн күн сайын аткарган жумушуңар да, спортту таштап кетүүнү ойлонгон эмес белең? Жок. Гимнастика сен үчүн абдан чоң мааниге ээ. Жараат алышың моралдык жактан катуу сокку болсо керек. После травмы, наоборот, у меня больше стимула появилось, как бы доказать то, что... Жараат алгандан кийин тескерисинче мындай жаракаттан кийин дагы дүйнөлүк деңгээлге жетүүгө болот деп далилдегим келди. На чемпионатах мира. Ну, я довольно быстро восстановился. Ошентип тез эле калууума келдим. Мага ишеним, жардам бергендердин баарына рахмат айткым келет. Кто в меня верил? Кто в меня вкладывал? Жакын каралыкта алдыга койгон максатың тууралуу айтып берчи. Чемпионат мира, завоевать лицензию и... Бул дүйнө чемпионаты, лицензия алып финалга чыксам дейм. Азыркы даярдыгым менен мен олимпиада оюндарына чыгууга 70-80% мүмкүнчүлүгүм бар.
Бул үчүн күчтүү атаандаштар менен таймашкандай мыкты программам болушу керек. Жөн эле турист сыяктуу барып келүүнү каалабайм. Ошондуктан ар бир көнүгүүнү көзүм жабык туруп дагы жасай тургандай машыгышым керек. Оттачивать каждое упражнение, чтобы сделать его закрытыми глазами. Вы сборный. Вам от этого... Курама командада болгондуктан айлык маяны аласыңар да. Бул каражат жетиштүүбү? Насколько вам вообще, в принципе, хватает ли этого? Хватает, хорошая зарплата. Айлык акыбыз шүгүр, жетиштүү. Бирок курама командага эмес спортчунун жеке өзүнө бериле тургандай ишкерлер же фирмалар каржылык кылса, мындан дагы жакшы болор эле. Сборную дается, а именно для тебя вот. Лично для спортсмена? Да, лично для спортсмена. Что тебе надо для результата? Демек, бул спорттук гимнастикада кеңири жайылган көрүнүш экен да. Ооба. Гимнастика это только ли сборная? Гимнастика бул курама команда леви же клубтардагы болобу? Еще есть и клубы в Германии, Франции и в Италии. Лига есть, я в ней не участвую пока что. Германия, Франция, Италияда клубтар бар. Ал жакта өзүнчө лига бар. Мен ага азырынча катыша элекмин, бирок спортчулар андан акча табышат. Мисалы, мени кайсы бир клубтун атынан чыгууга чакырышат дагы акча төлөп беришет. Эгерде ошол клуб жеңишке жетсе, мага акча беришет. Мага эмки жылы италиялык клубка өтүүнү сунушташты. Ага катышам деп ишенип турам. Мне уже предложили в итальянский клуб на следующий год. Я надеюсь, буду участвовать там. Мелдештерге даярдык кандай жүрөт? Чыгар алдыңда музыка угасыңбы? Сөзсүз музыка угуп бираз алаксуу керек. Анан эл алдына чыгаарда кандай көнүгүүлөрдү жасарыңды бир сыйра ичиңден кайталап чыгасың. Азыр Казакстандын курамасында көбүнчө жаштар эмеспи? Чечинип кийинүүчү жайда чөйрө кандай? Баарыбыздын максатыбыз бир, бул командабыз менен олимпиада оюндарына чыгуу. Буга чейин курама команда ал оюндарга тандоодон өтчү эмес. Биз тарыхта биринчилерден болууну максат кылуудабыз. Азыр жеке сиз үчүн кайсы снаряд артыкчылыкка ээ? Сейчас нужно подтягивать для меня мои. Азыр эшек менен шакекчилерди ойноону мыктылоо керек. Бул чуңдарды бекемдөө зарыл. И больше качаться на кольце. Ошол эле учурда чоюлганды дагы унутпоо кажет. Да. И при этом также растягиваться, чтобы не задубеть. Тамактарды тандап жейсиңби? Кайсы тамакты баарынан жакшы көрөсүң? Шишкебек. Аны жегенге болобу? Болот? Каалашыңчабы? Ова. Кайсы эт көбүрөөк жагат? Тоок менен кой этинен. Муну машыктыруу үчүн колдойбу? Бул боюнча андан сурабайм деле, өзүмө өзүм кожоюнмун. Идеалдуу дем алыш күнүңдү сүрөттөп берчи. Бул күнү эмне менен алектенесиң? Саат түшкү 12-ге чейин уктайм. Андан кийин көркөм тасма коюп, бутерброд жасап жеп, терезе тарткычтарды жаап коюп, кечке чейин үйдөн чыкпай фильмдерди көрөм. Изоляцию прям такую, знаете. Анткени дем алыштан кийин бир жума бою кайра эле таңкы 6-да турмай. Жекшембиде ушинтип эс алам. Целую неделю, знаете, чтобы в 6 утра вставать, зная то, что я вот в воскресенье отдохнул нормально. Социалдык тармактарда канча убакыт отурасың? Күнүнө 3-4 саат. Бош убактым боло калса эле ал жака кирем. Спортто гимнастикадан тышкары дагы эмнеге кызыгасың? Сноуборд тебүү жагат, парашюттан секирсем дейм, сууда жүрүүчү гүрүлдөө кайдагандагы жагат. Демек баардык экстремалдуу спорт түрлөрү жагат экен да. Ооба. Ошол себептен дагы спорттук гимнастика кызыктырат экен да. Ооба, бул дагы каныңды кызытат. Бул жараат көп алуучу спорт түрү эмеспи? Ооба, бул эң көп жараат алган спорт түрү деп эсептейм. Жараат алам деп коркосуңбу? Страх. Нельзя думать о травме перед подходом. Бардык көнүгүүлөрдү мыкты жасаш үчүн аны ойлонбош керек. Кулап кетем десең сөзсүз кулап түшөсүң. Демек мында мээңди иштетүү керек экен да. Ооба, өзүңдү чыйрак алып жүрүү зарыл. Дайыма чыйрак болуп, өз максаттарыңды багындырууну каалайбыз. Милат, маегиңиз үчүн ыраазычылык, ийгилик сизге. Рахмат. Берүүбүздө мындан ары биз бразилиялык капоэра менен таанышмакчыбыз. Мында бизге тажрыйбалуу машыктыруучу Дмитрий жардам бермекчи. Супер.
капоэра менен машыгуу кыймылдуу көнүгүүлөрдөн башталат. Эгер булчуңдарыңды жакшы ысытпасаң, спортчулар аткарган элементтер жаратка алып келиши мүмкүн. Кыймылдардын кооздугу менен келишимдүүлүгү бул капоэронун өзү. Ал бир дагы башка күрөш түрлөрүнө окшобойт. Жинга, жинга, еще раз, еще раз, еще раз, жинга, просто жинга, жинга, ну брас. Капоэра Казахстанда 90-чы жылдардын ортосунда пайда болгон. Видеокассеталардагы тасмалардан шыктанган сүйүүчүлөр өз алдынча машыгышчу. В общем, все началось с того, что мы смотрели фильм со своим братом. Баары мен Марк Дакаскос катышкан только сильнейший тасмасын көргөндөн башталган. Ошондо капоэра бул өзү эмне деп кызыгуу ойгонгон. Анан досторубуз менен чогулуп алып машыга баштадык. Кийинчерээк мындан 9 жыл мурда Абада капоэра мектебине тапшырдым. Вот, после я заступил в школу, школа называется Абада Капоэра. Это было 9 лет назад. Капоэра деген сөздүн кандайча келип чыгышы боюнча так маалыматтар жок. Айрым булактар индейлер жапыз өскөн өсүмдүктөрдү ушундай аташат дешсе, башкаларында капоэра деген сөз капо жана эра деген сөздөрдүн биригишинен келип чыкканы жазылган. Бул тирүү калуу үчүн ыңгайлашуу деген маанини түшүндүрөт. Крутите слева право. Вай, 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 джингл. Рису, брасу, брасу, крутите слева право. Рису, шкалы, белопанчи. Вай. У КПР очень богатая история, очень богатая история. КПР абдан бай тарыхка ээ. Ал 500 жыл мурда пайда болгон. Бул бий дагы, салгылаштын түрү дагы эмес. Муну акробатика деп дагы айтууга болбойт. Бул жашоо стили, философия, согуш искусствосу жана позитивдүү жашоо агымы. Позитивный ритм жизни, можно сказать. Капоэра Африка, Индия жана Европа маданияттарынын айкалышуусунан келип чыккан. Бул самба, ламбада жана Рио-де-Жанейрода өтүүчү карнавал сыяктуу эле Бразилиянын ажырагыс бир бөлүгү. Машыгууларда дагы баштапкы көнүгүүлөр менен соккуларды иштеп чыккандан кийин чыныгы шоу башталат. Билимбау является Билимбао Бразилиянын улуттук музыкалык аспабы болуп саналат. Бразилиялыктар аны капоэранын устаты деп атап коюшат. Ал машыгууларга, оюнга ыргак берип турат. Капоэрочулар билимбиададан чыккан ыргакка жараша оюн көрсөтүшөт. В котором звучит билимбао. Төрт жыл мурда мен биринчи жолу Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарына бардым. Ал жактан капоэра боюнча дүйнөлүк чемпионатка катышып келдим. Мелдеште 6-чы орунду алууга жетиштим. Ал эми мындан 2 жыл мурда кайрадан Бразилияга барып, машыгуулардын курсунан өтүп, дүйнө биринчилигине катыштым. Капоэра башында өзүн өзү коргоо ыкмасы катары колдонулган. Анда көбүнчө төмөн жактан сокку урулуп, бут тосуулар көп. Салгылашууда болсо, жогорку соккулар менен акробатикага басым жасалып, турнирлер менен чемпионаттарды кооз бир оюнга айландырат. Мында гимнастиканын келишимдүүлүгү менен бийдин энергиясы бар. Бир караганда бул катаал спорт түрүнө кирбегени менен капоэрочулар этияттык менен кыймыл жасашпаса, бул олуттуу жараттарга алып келиши мүмкүн. На самом деле, на тренировках КПР удары практикуются. Машыгууларда соккулар даана так жасалышына басым коюлат. Биз мүшөктөрдү уруп машыгабыз. Айырмасы биз соккуну тоспогонубузда. Мында соккудан буйдап кетүүчү кыймылдар жасалат. Элемент они называют эшкилы. Это уходы. Бразилиялык улуттук аспаптар беримбау менен атабакенин коштоосунда капоэра жаңы энергияга толуп, жан дүйнөң жана денең менен эргүүдө болууга үйрөтөт. Берүүбүздү адаттагыдай эле жуманын видеосу бөлүмү жыйынтыктайт. Украиналык 13 жашар Алексей Середа чоңдор арасындагы спорттун суудагы түрлөрү боюнча дүйнө чемпионатында бардыгын таң калтырды. Финалда жаш өспүрүм өзүнөн бир топ тажрыйбалуу спортчулар менен атаандашып, 10 метрлик бийиктиктен секирүү боюнча 4-чү орунга ээ болгон. Жаш спортчу медаль тагын баса дагы Токиодо өтө турган Олимп оюндарына жолдом алган.